Азыр Эмиль Токтошев байбы? Жокчулукта неме кылбаганга аракет кылган. Бирок эми азыр эстесем, ыйлагым келип кетип, баягы ыйлай берем да. Баягы илдекадагылар кол чаба берген да. Чыга албайм го, баягы кагазын алып берет го. Чыга албайм, уялам да баягы деп. Бизнесиңизде бут достуулар болгонбу? Ана атам көрүп, кинотеатрда көрүп бүттү да, анан чыгып ончукпай чыгып кетти. Анан атамга барып, эмне болду, жакшы элеби десем. Ушунча тартылыпсың, ушундай орукча, дөпөрөс, башка роль ойносоң болбойбу эле деп, мындай капа болуп, жин келип, мындай болуп кетти да. Чыгып кетти эле, мен да кызыкчы болуп кеттим. Туй болуп кетти, тартылбай эле койбой депчи. Ана азыр атам неме дейт го? Мен баягы Йоманын атасымын десе, кайсысы десе, бая дөпөрөстүн баласымын деп коём го. Саламатсыздар, урматтуу Т-медианын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде кайрадан подкасттын 3-чү чыгарылышы болуп жатат. Бизде өзгөчө бүгүн конок Эмиль Токтошев. Эмиль Токтошев ким? Учурда эмне менен алектенет? Деги эле азыркы Эмиль Токтошев болгонуна эмне себептер болгон, кантип бул даражага жеткен? Подкасттын жүрүшүндө сүйлөшөбүз. Эмиль аке, студияга кош келипсиз. Кош келдим. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Азыр Эмиль Токтошев байбы? Кандай десем, өзүмдү бай элестетпейм, бирок Кудайга шүгүр. Ата-энем бар, бала чакам бар, бир туугандарым бар, келинчегим бар. Значит, мен баймын да. Материалдык байлыкты эске отурган болсокчу. Атамда акча бар, апамда акча бар десең. Балдарымда, аялымда акча бар десең. Эми мурункуга караганда бир аз жакшыраак. Кудайга шүгүр. Жакшы. Ушул учурда азыр эм банкыңызда же электрондук капчаңызда канча акча бар? Ачыгын эле айтам, азыр карап эле айтып берем. Азыр TikTokто жана тренд болуп атат го. Бир айда канча акча кетирдим деген рекламачы. Ооба, азыр. Так. Ровно ашык дагы жок экен, ылдый дагы эмес экен. Ровно 150 сом акчам бар экен. Камерада. Февральга трата жок дейт го, өтө эле экономичный эмес. Февральда акча жок. Ошо 150 сом. Ошол. Жакшы. Сизде болгону азыр чоң машина минсеңиз, бир аз бизнестерди кылып жүрсөңүз, элдин баары сизде өтө бай, мындай керсейип жүргөн деп ойлошу мүмкүн. Ошондуктан мына сиздерде азыр эм банкыңызда канча акча болсо, Эмиль Токтошевдо деле ошондой. Наоборот, меники азыраак болсо керек. Башка капчыктарга сакташы мүмкүн. Келиңиз эми башынан баштайлы. Эмиль Токтошев кайсыл жерде туулду эле, кандай үй бүлөдө? Мен өзү 4-1 туугандын. Эң кичүүсүмүн. 3 кыз жок бизде, 4 уулубуз. 3 акем бар, байкем бар, 3. Чынын айтканда, карапайым үй бүлөдө чоңойгом. Кайсыл жерде? Ошто төрөлгөм, ХБКда чоңойгом, ХБКда Семетей кинотеатрдын жанында. Разакова 6 деген домдо 4-этажда чоңойгом. ХБК десең. Сила. ХБК барсаңарбы. Таксисттин баласымын. Атам такси кылат, азыр деле такси кылат. Мурун ошо бизди такси менен окутту, чогутту, такси менен жүрүп, такси кылып жүрүп бизди үйлөнттү. Такси кылып университетке тапшырттырды. Ошол анан азыр деле такси кылат. Азыр эми такси кылбай эле коюңуз деп колдон келишинче бир туугандарыбыз менен кошуп айтабыз. Эми көнүп калган адам үйдө акча табыш деле максатында. Акча табыш деле максатында эмес, просто бул эми жаш өтүп калды. Жаш өтүп калды. Эми жаш өтүп калды дегенде бир 80-70 эмес, 70ке барып калды, аз калды 70ке. Кудай кааласа 1-2 жылда чыгат. Эми убакыт өлтүрүш үчүн, өзүн алаксытыш үчүн үйдө отуруп калса, үйдө отурса кичине ооруп калат, ошон үчүн таксиге чыгып коем деп таксиге чыгат. Ошол. Апаңызчы? Апам дама хозяйка, үйдө атамды карайт. Атам
Эртең менен чыгып кетсе, обедке тамак жасайт, кечке тамак жасайт. Бир туугандарымдын балдары небере дегенде баягындай постоянно карабайт. Атам менен апамды мындай биз кандай десем, үйдө эң кичүүсүмүн. Азыр көп айтышы мүмкүн, үйдө неге ата-энеңди кичүүсү караш керек, ата-энең менен жашабайсың деши мүмкүн. Менин атам баягы аябай түшүнүктүү адам. Атам менен баягы достой сүйлөшөм да. Бир тууган акелерим анчалык сүйлөшө албайт, бирок мен бир туугандай сүйлөшөм, достой сүйлөшөм атам менен. Анан эми атам айта берет, ошентип бөлүп чыгарган да атам. Сен артистсиң, сен ушул көчөдө көп жүрөсүң, анан кеч келесиң, бир жумада бир келип каласың, кээ бирде бир ай жок болуп каласың. Лучше отдельно жашагыла, биз отдельно жашай беребиз деп ошентет. Но бирок барып кабар алып, ата-энем меникине келип турат, биз үйгө барып турабыз, ошондой. Кайсы жылдары төрөлгөнсүз? Мен өзү 1989 10-майда төрөлгөм. 89-жыл. Ооба. Демек, атаңыз ошол кезден баштап такси кылган болсо, 90-жылдын бул жагы азыр эстеп айтып калышат го чоңдор делечи, аябай кыйын. Туура. Жүгөрүнү наңгылып жегенбиз депчи. Эң эле кыйын күндөрдө өткөн экен. Ооба. Ошондой маалда неме кылган, ата-энем деле айтып калат, талкан жеп калганбыз депчи. Талкан жеп калганбыз деп неме кылат эле, айтып калат эле. Эми ошентсе дагы окутуптур да, бизди окутту. Апам өзү Көлдөн. Жети Өгүз, Полян, Покровка деген жерден. Атам Өзгөндөн, түбү. Апам бул жака окууга келип, анан экөө таанышып калып, анан турмуш куруп, анан аягын айтпай эле коеюн. Жакшы, ошол бала кезиңиз эсиңиздеби? Кандай өттү эле сиз үчүн? Эми ал кезде ата-энең кыйналып атканы менен ал кезде жаш кезиңде түшүнбөйсүң деле го. Ооба. Мен өткөндө чынын айтканда жаш кезде эстеп туруш керек өзүчө. Убагындагы болгон окуяңды эстеп турушуң керек. Чынын айтканда ата-энем эми жокчулукта неме кылбаганга аракет кылган. Бирок эми азыр эстесем, ыйлагым келип кетип, баягы ыйлай берем да. Көзгө жаш толуп кетет, ыйлай берем кээ бирде. Өткөндө да бир радиого барганда да ошентип кичине жаш кезимди эстеп көзүмө жаш алып кеткен эле. Азыр дагы чынын айтканда кыйналып жашагам. Ата-энем кыйнагым келбейт эле. Семетейдин алдында алмалда көчөдө чака менен мойка бар эле. Мен 5-класста окусам керек эле, 5-класста. 10-11 жаш болуп калды. Үйдөн чыгат элем, көйнөктү, ак көйнөктү кийип, мектепти 3-сабакты, 4-сабакты окуйт элем дагы. Анан 2 сабак же 1 сабак калганда окуудан качат элем. 27 мектепте окуйт элем, орус мектепте окуйт элем, орус мектеп эмес эле, 27 эле да. Ошонун жанында эле Семетей кинотеатрдын артында эле, анан аяктан качып чыгып окуудан. Бирок качпаңыздар, эми ал маалдагы нерсени айтып берип атам. Анан окуудан качып чыгат элем, кээде окуп до конца окуп чыгат элем. Чыгып көйнөгүмдү чечип, гараждардын түбүнө пакетке кир кийим салып коет элем. Келип ушул 2 саат 2 сабактын немесинде ак көйнөктөрүмдү, шымдарымды чечип туруп, гараждын түбүнө бекитет элем дагы, кир кийим кийип, чаканы алып, ошол жерге чаканын көмкөрөсүнөн коюп жолдо отурат элем. Анан келип машиналар келип токтотот эле, ошондо поликти кошуп, машинаны общий жууш 50 сомго жуйт элек да. Сууну мощный чачат элек, баягы алып, шалак чачып, кайра алып, фадак чачып. Ошентип бир 3 машина жуйт элем да. 3 машина жууп коет элем, 2 машина жуйт элем. Анан ошол акчанын алмалда сонун эле, эми ошол малды көрүп калдым да, эми биз семечкаларым анандай немеге стаканга салып семечка сатат эле. Кукуруздар бар эле, ошонун 5 сомун өзүм алат элем дагы, калганын үйгө апама барып берет элем да. Анан өзүм футбол ойнойт элем. Ошо каяктан таап келдиң деп? Ошо эми айтып атпаймынбы, футбол ойнойт элем, футболго кызыгып, стадионго келип тренировка кылат элем футбол.
Görүүчүлөр тааныса керек. Биздин тренер бар. Немат Казакбаевич деген тренер бар го. Ошол Немат Казакбаевич тренер болуп ошонун колунда чоңойдум. Футбол неме болуп, футбол ойнойт элем. Ошондо апам каерден десе ар кандай шылтоо айтат элем. Көбүнчө футбол дейт элем. Футболду ойноп келип утуп туруп, уттук. Анан тренер ушинтип бөлүп берди дейт элем. Анан тренерге келип айтып коет элем кээдечи. Ушундай кылып атам. Немат Казакбаевич эстейт экен ал нерселерди, бирок бир-эки жолу айткамда апам ата-энем келип калса, кече футбол ойноп ушундай болду. Короче, сыйлыктын бердик деп ушундай айтып коюңуз дейт элем да. Анан футболдон уттум дейт элем, кээ бирде чүкө ойноп уттум дейт элем. Ушинтип ал дейт элем, бирок билет эле үйдөгүлөрчү. Көрүп калат эле, билет эле, анан кийин ошентсе дагы унчукпай койот эле да. Эми ал жашта мисалга азыркы курак ошол курактагылар менен салыштырсаң азыр акча табыш керек деген нерсени ойлобойт эле го. Сизге каяктан да акча табыш керек, үйгө алып келип бериш керек деген нерсе каяктан сизде болду эле? Билбейт экенмин андай нерсени, бирок сизди бирөө иште деп деле чакырса керек. Андай кылган эмес, ата-энем иште дебейт эле. Только окуу, тренировкаңа бар дейт эле. Болду, окуудан келет элем, тренировкадан келип ойнойт элем көчөдө. Анан эми ошентип өзүмдөн өзүм эле. Анан баягы көчөдө бир нерсе сатып атса, досторуң, айлана чөйрөңдөгү досторуң, двордогулар бир нерсе жеп, алып жеп атса, шилекей агат эле. Үйдөн барып сурайын десең, билем, то что атам такси кылат, акчасы бар эле, бирок сурагың келбейт эле да. Анан ошол түрткү болгондо ошентип андан көрүлөчү өзүм иштейин деп. Бирок бир жагынан жакшы эле. Досторум ата-энесинин акчасына бир нерсе сатып алып жесе, мен өзүм пешене терим менен өзүм сатып алып жейт элем, притом апам акча берет элем. Ошондой неме кылат элем да. Азыр данный моментте эле мен айлана чөйрөмдөгү досторум бар. Ата-энесинин акчасына жашагандар бар. Ата-энесинин авторитети менен ишке киргендер бар. Айлана чөйрөмдөгү досторумчу. Көп досторум ошол пешене тер менен иштеп, өзүн багып чоңойгон жигиттерим, досторум көп да. Ошондой. Ошол учурда азыр мындай үй бүлөдө отурганда, чай ичип отурганда эстейсиздерби? Ата-энеңиз кичинекейиңде ушинтет элең деп азыр айтып калышабы? Айтат. Себеби чынын айтканда атам көп айтат да. Ылдыйга түш деп неме кылып тура берет да. Айтып турат, ылдыйга түш деген. Ылдыйга түш дегени эми бала учуп кетпе деген сөздөрдү айтып турат да. Звезда болуп кетпе деген. Ошол сөздү айтат да, звезда болуп кетпе. Акча колуңа түйүп атат, түшүп атат, баяктан калып атасың, бияктан акча кылып атасың. Жаман жолго барып кетпе деген максатта бала ылдыйракка түш деп айтып тура берет. Жолуккан сайын, сону кылганда эле билем да уже эмнени айтыштычы. Алло, салам алейкум дегенде эле бала ылдыйракка түш, ылдый деле жүрөм дейт. Ошентип көп ата-энем, атам көп неме кылып турат мени. Ошол. Бир туугандарыңыз кандай? 3 акеңиз болсо, эң кичүүсүнө үй иштери көбүрөөк түшөт го. Үй иштерин сиз кылат белеңизчи? Жок, экинчи акем кылат эле. Ошол эле кылат эле. Мен эми чынын айтканда үйдө турбайт элем. Көчөгө кетип калат элем. Мектептен келет элем, тренировкага, футболго барат элем. Футболдон келип туруп анда бөлкөн нандар бар эле. Рама деген неме бар эле. Масло бар эле, рама. Бөлкөнүн артын кесип туруп, раманы сыйпап туруп, артынан немени вареньяны сыйпап туруп, бол ошону озго тиштеп туруп, кетаны кийип, өлүп калган, жарылып калган немен топ, резиновый топ, полный сүрөт тартып койгон, ошону армып алып так. Сементейдин артында көк чөп бар го. Ошол жерден барып алып, топ ойноп, узуна нан тиштеп коюп, сонун эле де. Азыр каяктан, азыр окуудан келип, баардыгы PUBG'да го. Мектеп кезиңизчи? Мектеп кезиңиз кандай өттү? Кандай окудуңуз? Азыр мугалимдериңиз сизди көрсө кантип эстейт деп ойлойсуз? Азыр өзү 3 акем тең аябай жакшы окуган. Кызыл менен бүтүшкөн. Анан мен
көчөдөн келип келатканда 4-этажда жашайт элек Алмалда. Анан 3-чү этаждан уже 3-чү этаждан 4кө бурулганда эле уже тепкичтин бурчунда кыздар, балдар тизилип отура беришет эле да. Себеби 3 акемдин тең классташ достору, кыздары келет эле дагы, тапшырма аткарат. Чоң аткарабыз деп. Жок. Мага жазып берди. Дептериң берип тур дейт эле. Себеби акемдер келип көрөт элем да. Карасаң эле уже отуруп эле келип эле чүк тапшырмасын аткарат эле. Анан классташтары келет эле. Берип братан акаларым ошонтип отурат эле, беркилер жазып коюп, баягында отурушат эле да, подъездечи. Анан апам айтып берет эле. Баягы чогулуш десе, апам учуп барат эле да, атам менен апамчы. Баягы мектебиндечи чогулуш болуп атат экен деп. Эмилди, йоман чогулуш болуп атат эле дегенде эки жакка качат эле. Барбай, сен бар деп. Экөө тең барбай коет эле да. Агыр айтпайт эле бана. Чогулуш десе айтпай коет элем. Ошол анан чынында мен көп мектепте окудум. Эми азыркы жаштарга айтам, себеби эми андай болбагыла деп айтам, себеби мен өтө ката кылгам. Көп мектепте окуганым үчүн өтө көп жерге барганда айтам бул нерсени. Айтам. Көп жерде окугам, көп мектепте окугам деп. Бирок ошол нерсени не то кылыпмын деп айтып берем да. Көп мектепте окуганымды. Ооба, себеби бир аз шок элем да. Бир аз эле мышт эле шок элем. Анан ошо окуудан айдалып кетип, бул окуудан бул мектепке барсаң адан айдалып кетип, анан көлгө чейин барып окуп келгем. Көлдө окудум, көлдө жүрдүм, индюк бактым, көлдө коён бактым. Эми апамдын сиңдилеринде, эжелеринде тай журтта. Ошол жерде чоңоюп калдым. Кечирим сурайм. Апам чалып атат, эми албасак болбойт да. Кечирим сурайм. Кечирим сурайт азыр. Бир айтып коеюн, видео чыгып атат. О, апа кандайсыз? Немеде элем, апа? Телеканалда элем. Передача чалам, а? Салам, сонок коем. Кечирим сурайм. Каяка келдик эле? Ошентип тентектик кылып көлгө чейин бардыңыз. Ошентип көлгө чейин барып, көлдө кой багат элем, индюк багат элем, коён багат элем. Эми чын айтканда аябай мындай эмени көрдүм да. Жашоону көрдүм, жашоону түшүндүм. Анан акыры келип туруп анан ушу Геологородокто 40 лет деген мектепте окуп бүттүм да. Мындай суроо болуп калышы мүмкүн да. Эми токтош андай болбоого чакырып атат, бирок азыр ошентип жүрсө деле азыр кандай адам болуп атат, машиналарды заңгырат, бизнестерди кылып атат, эл алдында таанып атат депчи. Ошол көп тентектик кылганыңызчы, балким жакшы окуй калганыңыз сизди эмнелерден мындай тартып койду? Жок, мен мындай эле айтам, эгерде мен жакшы окуганда мындан дагы жакшы ийгиликтерге жетишмекмин. Азыр деле Кудайга шүгүр. Бирок ошол нерсени кылбаганда мындан дагы жакшы окуп, тил билип, курстарга барып, окуп, аракет кылганымда мындан дагы жакшы ийгиликтерге жетишмекмин да. Ошол азыр мунусу деле Кудайга шүгүр. Бирок бизди көрүп аткан эми өзүмөн чоңдорго, өзүмөн теңдерге айта албайм. Эми мектепте, университетте окуган жаштарга айтам, окугула, ата-энеңер сөзсүз оку деп, окуа дебейт. Бардыгы оку дейт. Ошондуктан бардыңыздар, окуңуздар, ийгиликтерге жетишесиздер. Андан бери жылсаганда, студенттик күндөрдө кайсы Ош технологиялык университетинде? Ош технологиялык университетинде тапшырдым. Анан жанагы ага чейин мындай болгон. ОРТ тапшырасың го. Анан эми чынын айтканда 40 летте мектеп боюнча эң жаман окуган мен элем да. Анан эми ачыгы жашырыштын кереги жок. Анан ОРТ тапшырып калдык. Мектеп боюнча президент бар эле, досум. Эми бизде окуйт эле. Анан ОРТ тапшырып, анан мына Пушкина мектепте тапшыргам. Пушкина эмес, Ылдыйда дагы бир мектеп бар. Ошол жерде тапшырып. Анан
окусам эчтекени түшүнбөйм да. Эчтекени түшүнбөйм. Отурдум калп эле ручканы иштеп, ойлонуңуш болуп, эжекелер баягы жерден бирден отурасың го, мындай бирден бир катар узун. Анан башка мектепте да отурат да. Деп карасам тып-тынч отурат. Ручкамды иштеп коюп, мынтип ойлонуп койсом баягы текшерип жүргөндөр, жинде окуйт экен деп. Анан отурдум дагы. Апам берди помидор кылдым да. Тест эле да баягындай тоголок кылып койсун. Апам берди помидор менен урдум дагы ручканы жаптым, апарып тапшырдым да. Мен кеттим деп туруп кетип калгам. Биринчи чыгып кеткенсиз. Ооба, эң акыркы келгем да биринчи кеткем. Ордун немеси келип калды. Баягы айтат го. Чогуу. Анан линейка кылып алып, анан директорунан айтып атат. Анан баягы жакшы окуганды айтты. Низкий балл алып калдыптыр да. Низкий балл. Эми точно канча экенин билбейм, бирок низкий балл алды да. Анан кып-кызыл болуп ила берди баягычы. Эл алдында айтылып атат. Анан карасам, аны эмне ыйлап атат? Нормально алды деп коюм. Бир маалда эле токтош деди. Мен эми уже билип атам да. Аны кандай болсо? Аныкы уже ылдыйраак болуп атса, меники уже 10 да балл албасам керек деп турсам, директор күлүп берди да. Токтош айтыкчакты күлүп берди эле. Ит болду биягы дедим. Аягында дагы уят болот экен десем эле. 103 балл берди. 103 балл алгам да, элестет. 103 баягы жакшы окугандын дагы. Баягы линейкадагылар кол жаап берген да. Чыга албайм го, баягы кагазын алып берет го. Чыга албайм, уялам да баягы деди. Алдым дагы алып келип анан кийин немеге апарып, каяка тапшырып анан тууга Ош тууга. Анан тапшырып барсам, ол 103, ошол маалда 103 балл менен бюджетке смело өтөлсөк да. Барсам эле, берсем эле, каяка бюджетке өтөсүң, мына окуйсуң. Эми баягы ар факультет өзүнүн немесин, рекламасын коюп коет го. Эжекелер отурат, ошо факультет мугалимдери. Кабыл алып, бирок артында рекламалар бар. Буга окуйсуңбу дейт да, бюджеттечи. Акыры апам айттым, апа дедим, бюджетке окубайм дедим. Уят дедим. Уят, андан көрө дагы сураналы дагы контрактка эле окуйм десем, апам жыгылып калды. Бюджетке окуй бербейсиңби? Акча төлөйсүң го сага дейт. Жок дедим, ачыла эле келе мен контракт окуй берейин десем, анан ошол жердегилерге айтсак күлөт да мугалимдер. Бюджетсиң сен десе, жок, мен контракт окуйм. Ошентип контракт окуп, айла жок контракт неме кылып, контракт окуп калгам. Окуп анан немеден ФТИП деген факультетте окудум. Чечмелеринде кандай эле ол факультет технологии природопользования да, экологияда окугам. Анан өзүнөн 2 жыл окудум, 2-нчи курска чейин окуп туруп анан туризмге өтүп кетип, перевод болуп кеттим. Ошол эле университетте, бирок туризмге перевод болуп кетип, анан ошо туризмди бүттүм. Университетте 1-нчи курска барганда эле менин ошол 3-нчү акем менен 2-нчи акем КВН ойнойт эле. Университетте факультет, университеттердин аралыгында жарышып КВН ойнойт эле. Мен аларды балет эткени барып КВН көрөт элем. Футболдон чыгып алып, мектеп учурундачы. Футболдон чыгып, алардын КВН көрүп, ошентип кызыгып КВН ойногум келип жүрүп, анан университетке 1-нчи курска барып эле факультеттер аралык КВН болуп калат го. Ошентип КВН болуп калып, анан ойноп эле, ошолунда неме мен тапшырган ФТИП факультет 6-7 жылдан бери чемпион болгон эмес экен да. Жок, 6-7 жыл эле эмес. Ошо факультеттер аралык КВН башталгандан бери даже 2-3 орунга да илешпей жүрө беришкен экен да. Анан мен ошол барып, анан бул жакта акелерим ойногон шуткаларды жазып, барам, мына шутка эмне десем айтып берип коет, жаздым дагы, даярдандым дагы. Факультеттер аралык драма театрда ойноп, анан чемпион болгом. Факультеттер аралыгында 1-нчи местени алып, 1-нчи курсунда эле барып жыждасың го өзүнчө. Ошентип жүрүп неме көрүп калгам. Алмалда Оштунун сборный командасы бар экен да.
Ал ошол маалда эле нонейм эле да. Бирок ал курам эмес. Кийин Жок, сиздер ойногон курам эмес. жок. Анан ошонун капитаны Акыл Касымов деген байкебиз 86-жылкы. Бул Акыл Касымов деген Асел Касымова эжекебиздин бир тууган иниси. Ошол Асел Касымованын бир тууган иниси капитан эле нонеймдинчи. Анан ошол келип тургандан кийин 86-жылкы анан таанышып, учурашып менен атын ким деп ушинтип таанышып калып эле анан сборныйга кошуласың деп калды. Кошулам немеде лекционный зал болот го. Ошо лекционный залда отурсам эле бир маалда тыкылдатып эшик ачып бир эжеке токтош чакырып коюшпу десе, карасам эми Юго-Востокто го. Карасам чоң браттары убай болуп дедим, өлдү дедим. Башка райондо мына таяк жеп Озгур карабыз деген нерсе. Озгур карабыз же биз да кылабыз. Өзү колуман эчтеке келбейт, чыгып кетти, муштум тийип алып кетти го. Барсам эле ушундай, менин атым Акыл деп анан тааныштырып анан ушундай Оштун сборныйындагы нонейм командасынын капитанымын деди. Ойнойсуң деп калды. Ойнойм дедим. Анан ойноп алар менен ойноп анан мэрдин кубогу болуп орусча ойнойт элек да анда. Көргөндөр болсо керек, мен ватять деген бир фишкам бар эле. Ватять деп. Ошондо ошол шутканы факультеттер аралык ойногондо ошол шутканы ойногом, ватять деп. Ал ватять деген бриллиантовый полицейский деген кино бар го, американский кино. Өз бандит анан кийин немен алмазды урдайм деп милицияга кирип алып ошол жерде бар деген жер бар. Ошонун немесин шутка, ошол немени шутканы алгам да ошо неме кылып фишка кылып алгам. Анан ошо мэрдин кубогу болуп сборныйда ойноп ватять менен эле чемпион болуп алгам да. Ошентип чемпион болдук. Алар университет бүтүп кетишти. Ошо Акылдар браттар бүтүп кетишти. Анан кийин бүтүп кеткенде уже чачырап кеттик. Мен өзүм жалгыз калып кетип. Анан акырынан кийин анда бирок Мурат досубуз дагы бар эле. Мурат досубуз да биз менен чогуу ойнойт элек. Ноны сборныйда. Мурат дагы алышкан. Анан ошентип алар бүтүп кеткенден кийин чачырап кеткен нонейм. Нонейм чачырап кетип анан кийин Акыл браттын үйүнө барып Асел Касымовалар үйүнө барып Акыл брат менен сүйлөшүп, жанында жүрүп, үйүндө элечи. Кызмат кылып коюп, баякын жүрө берет элем, үкасы катары болуп анан кийин акыры сурагам. Нонеймди бериңиз, эми силер бүтүп кеттиңер университетте. Эми башка ат коюп чыксам боло берет, мага неме эмес, эч ким эчтеке дей албайт. Просто мен нонейм деген ат мага жагат. Нонеймди бериңиз деп анан хорошо деп анан нонеймди берген. Анда баягындай өзүңдүн шырмаң болот эле. Шырма деп коет. Ак чүпүрөккө нонейм деп ар ким алмалда КВНде баягындай баллону бар шырма анан өзүңдүн шырмаң болот. Обязательно шырма болуш керек. Мисалы башка команда өзүнүн шырмасы менен чыгып ойнойт эле, асылып чабыла турган. Анан алар бүтсө чыгып кетет эле, экинчи команда өзүнүн шырмасын алып чыгат эле да, ошондой эле. Анан ошол нонеймдин шырмасы бар эле. Печатька окшош эле. Печать аз деле үйүндө турат. Печать анан нонейм деп жазылып турат ортосунда, баягы печать баскандай. Анан ошону берген үйүнөн алып чыгып бергенде, шырманы алып чыгып бергенде анан өзүм башка балдарды алгам. Алып анан кийин Мурат менен кайра Муратты неме кылып, Мурат экөөбүз чогуу баштап, анан ошентип Кадыр менен дагы чогуу болуп калдык. Анан ошентип анан берки Кадыр Мураттан сырткары дагы балдар бар эле да. Аз бирөөсү облгайда гай болуп жүрөт, бирөөсү бизнесмен болуп, аттар менен иштеп калган азыр. Алар анан кийин кой деди окшойт, бизге ылайыктуу эмес экен деп анан экөө секирип кетишти. Дагы бирөөлөр секирип кетти. Ошентип анан Мурат, Кадыр үчөөбүз калып кеттик. Анан үчөөбүз ушул жакшы неме кылып, нонеймдин үстүнөн иштеп, үчөөбүз тең бирибизди түшүнүп, анан ошентип жакшы ийгиликтерге жетише баштадык. Ошто ойнодук. Ош боюнча КВН болуп калып, ШТК деп коет эле, Шайыр тапкычтар клубу деп. Ошол жерде Ош боюнча, Южный регион боюнча, эми Ош боюнча университет аралык КВН болгон ШТК. Ошодо чемпион болуп, анан Суперинфого чыгып, черно-белый деген. Суперинфо черно-белый ичебиз. Анан ошентип анан Бишкекке аттанып, тамашага ойноп, Эрмек Нурбаевга звонок кылып, Эрмек Нурбаев менен сүйлөшүп,
Анан келгенде анан жайкы кубокко барып Скөлгө. Анан ошол жерден анан баштадык ойногонду. Жакшы. Биринчи ошо Бишкекке көлгө биринчи барыпсыздар, тамашага. Биринчи барганда кандай болду, кандай кабыл алышты? Биринчи барганда себеби баягы Суперинфого чыкканбыз да. Суперинфого чыгып, анан барып эле азыркы балдар, тамашанын балдары менен анда жаш элек да, баардыгыбыз жаш элек. Барып эле таанышып, достошуп кеткенбиз. Анан кечинде 2-3 күн, 1-2 күндөн кийин КВМ болгон, тамаша болуп, сахнага чыгып, анан ошондо анан кийин чыгып алып, үчөөбүздүн калпак, сары галстугубуз бар эле. Анан чыгып анан ватят деп айтып, анан ошондо дагы анан уже тамашага вирус болгон. Ватят дегенчи. Ватят оюн бүткөндөн кийин деле баягы гостиницанын ичинде коридордо жатсаң эле коридордо өткөзүп атып ватят бирөө сууга чыгып атса деле ватят дейт, футбол ойноп атса деле ватят деп. Ошентип жакшы достошуп, Эрмек Нурбаев менен редактор агабыз бар, Арслан Ибрагимов деп. Ошо Арслан байкелер менен жакшы болуп, мамилебиз жакшы болуп, ойноп, утулуп, канча көп бардык тамашага. Уткан күндөрүбүздө сүйүнөсүң, утулуп калганда ыйлап келесиң. Но бирок ошентип учурда дагы ойноп, Оштун намысын коргоп, университеттин намысын коргоп, барып ойноп, жакшы ийгиликтерди көрсөтүп жүрүп, чемпион болдук акыры. Жакшы. Негизи бул жакта университет лигалары менен тамашанын мындай айырмасы бар беле? Бул жакта мисалы ойногон тамашалар өтпөй, бул жакта өткөн тамашалар ал жакка өтпөй. Ооба, себеби ошол айтып атпаймынбы, Арслан деп байкебиз, ал редактор да. Редактор 30 шутка алып барасың, 30 тамаша алып барасың, бул жактан даярданып, 30 тамаша алып барасың. Анан оюнга чейин 2 күн мурун барат элек. 2 күн мурун барып туруп көрсөтөсүң. Барган күнү кечинде мына бул жерге келгиле, офиске барасың, барып туруп баягы 30 шутканы, 30 тамашаны ойнойт. Эч күлбөйт да, отуруп берет. Сен биякта маймыл болосуң да. 30 шутканы жазат, ал отуруп, шутканын атын жазып айтасың да. Айтсаң жазып коет. Жазып коет, анан кийин бүттүңөрбү дейт. Ооба, берке келе дейт дагы. 30 шутканы бар. Мына болбойт деп 30 полный шутканы чизип туруп даярдангыла. 2 күндөн кийин оюн да. 1 күндөн кийин оюн, эртеси күн оюн. Ана чыгып алып түнү менен уктабайсың, гостиницада отуруп алып ойлонуп, ошентип атып 1 шутканы өткөзүп коет эле, 2 шутканы өткөзүп коет эле. Кээ бирде саламдашып туруп кирип кеткендер күндөр болгон. Саламатсыңар, болду, кирип кетесиң. Но бирок ошол нерсени жакшы кылган себеби өткөзүп кое берет эле, элге түшүнүксүз болуп калат эле, күлбөй коет эле. Ал өткөзгөн тамашалар элге өтөт эле. Себеби ал мурунку Акопяндын КВНден бери редактор болуп жүргөн киши да ал. Но бирок ошонун эң көп аны тамашага салымы ошо Арслан байкенин салымы бар. Анан Эрмек Нурбаевдин салымы бар. Ошол шуткаларды кыркып коет эле. Жакшы. Азыр эми жаш кезде футбол ойнодум деп калдыңыз. Может, сиз тамаша менен кетпегенсизди, шоу бизнес жагына кетпегенсизди, азыр футболист болуп белеңиз. Жок, футболист болбойт элем го. Футболист. Кандай негизи жөндөмүңүз? Футболго жөндөмүңүз кандай ойнойсуз? Кандай ойнойсуз? Билсең керек кандай. Через биларды урушуп, бирок мынтип койсо жыгылып. Эми кандай десем, мындай любительдер ойногондой эле ойнойм азыр, баягындай эле. Мурун эми канча 2002-жыл, 2001-жылдары ойноп, ошондо ойноп бүтүргөнмүн да. Карьерамды таштап койгон бүтүргөнмүн дегенде. Карьерамды таштап койгон. Себеби 2002-жылы Ошто стадиондо өтө чоң оюн болгон. Казакстан, Өзбекстан, Ысык көл, Кыргызстандын баардык областтарынан келип, 2002-жылы жаштардын арасында стадиондо өтө чоң оюн болгон. Ошондо американец бир негр киши спонсор болуп ойноткон да. Азыр ошол неме реклама Дельфиндин директорунун офисинде турат, баягы реклама.
бүт жердин немелери, карталары 2002 жылы молодежный футбол дегендей деп. Ошондо мен ойногонмун. Ошондо стадиондо ойногондо бутка травма алганмын да. Травма дегенде эми баягында болгон эмес, эми азыркыга чейин изи бар да, бирок. Ошондо травма алганмын. Анан оюн бүтүп, бирок биз чемпион болгонбуз. Казакстан менен ойногондон кийин чемпион болуп 2-1 утканбыз. Ошо ойноп бүтүп чыгып кетип атканда драма театрда бир тууган акемдердин оюну. Экөө эки университетте окуйт эле да. Анан экөө бири-бирине против ойнойт. 5-6 команда бар. Ошонто ойноткандан кийин бутум чолоңдоп драма театрга кирип неме болсам, экинчи акем Берке. Эми азыр эстей албайм. Бир шутканы айтасың чыгып берди. Мен формам жок десем, давай деди. Микрофонду карматты дагы. Сахнага чыксаң, сахнаны жарып, полный сен. Эл жок да, көрүнбөйт. Бирок баштары эле көрүнүп турат да, чыгып туруп орусча бир шутканы айтканмын, бирок акцент менен айтканмын да. Бир нерсе дегенде деп жарылган, күлүшкөн адамдар. Күлүп тургандан кийин, оозума уже импровизация чыгып кеткен да, сөгүнгөндө, турбайсыңар, мен бүтөлекмин го дегенде, десем кайра дом жарылганда анан кийин толук акцент менен сүйлөсөм, баягы түшүндүрүп берем деп атам, бирок акцент менен сүйлөп атам да. Бир 5-6 жолу айткам да, баягы айткан сайын күлөт да. Акыры бир атам акем болсо баягы сахнанын четинде турат. Кире бер десе, туруп айтып алайын деп ошон кеткенден кийин чыкканда баягы адамдын күлкүсү, адам кол чабуу менен киргизип, анан баягы чыкканда дагы кол чабып тосуп алып, жюрилер анан кийин мына бала деп мен жөнүндө сүйлөгөн да, импровизация кылды, анан мына деп. Ошондо ошол нерсе мага мощный жаккан дагы. Кой, КВН ойнойн деп, анан ошон КВН ойноп кеткем да. Вау, сон акең сонда подстава кылып турду. Билгенби андай чыгып айта алышыңызды же? Жок, мен туруп айткан, бир нерсени айткан, ушуну айт десе болупту деп айткан. Ошол сахнага чыккычакты унутуп калгам да ошо. Жакшы. Ошондой. Сон негизги азыр эл алдында, эл оозунда болгонуңузга негизги себеп тамашоо эле деп ойлойсузбу? Ооба, тамашоо эле болот. Тамашонун артынан көп ийгиликтерге жетиштик. Азыр могул тамашоодон чыккан жигиттердин баардыгы азыр ошол тамашонун артынан үй бүлөсүн багып жүрөт, ийгиликтерге жетишип атат. Ошол нерсе менен мындайча айтканда эми тиричилик ошол болуп калды баардыгыбыздын. Анан учурдан пайдаланып ошол Арслан байкеге, Эрмек Нурбаевга терең ыраазычылык айтат. Себеби тамашонун баардык жигиттер айтат, айтпаса болбойт. Себеби Эрмек Нурбаевдин артынан биз ушундай ийгиликтерге жетишип атабыз. Ошол. Жакшы. Университетте алган билимиңиз эмне болду? Кийин ал кесибиңиз эмне болду? Диплом тауып коюш керек эле. Ал чын айтканда эми дипломдун ошол неме менен, окуум менен, бүткөнү менен иштебедим. Алдыңызбы бирок аягына чейин окуп? Дипломду алдым. Дипломду алып бергем. Дипломду дагы алганда да өтө сонун алгам. Акырында диплом защитада отурганда анан агай билет эле дейм. Действительно агай билет эле, то что КВН артынан жүрүп неме болгонубузду. Анан агай ошондо айткан. Йомаге чык деди. Ушунча жыл 5 жыл КВНде жүрдүң деди. Биз эмне жерде отурабыз, бир шутка ойноп бер бизге деди. Диплом защита болуп. Диплом защита болуп берем деди. Чыкты дагы анан доскага бир нерсе чийип тургандан кийин бир прикол айтканда эжекелер, мугалимдер күлгөн. Не болду агай десем, чыга бер деди. Болду агай, бүттү десем, бүттү деди. Болду, чыгып кеткем. Ошондо диплом алгам да. Диплом защитаны ошентип кылган. Бирок кесибиңиз диплом үйдө азыр. Үйдө жатат. Жок, машинада. Машинада салып жүрөсүз. Кече бир нерсе керек болуп калды эле, ошого машина салып жүргөм, машина салып койгон. Кийин башка билим алууга магистратура кылган, мисалы же башка факультетке тапшырып, бизнес жаатына тапшырып аракет болбоду? Быйыл эмдиги жылы, быйыл болобу? Быйыл, августта болобу кайра. Быйыл Кудай кааласа, Кудайым буйрса актерскийге тапшырам деген ниеттерим бар. Актерский диплом окуунун эч зыяны жок. Ошого актерский диплом алып койгон бул өтө
керек экен, ошого актерскийге тапшырам быйыл, Кудай кааласа. Жакшы, өзүңүз кино темасын баштап калдыңыз. Акыркы тартылган киноңуз кайсы болду эле? Акыркы тартылганым так Кыргызстанда неме бериптир. То, что КТРде сериал кетиребиз деп режиссерлорго неме жарыялаптыр. Кинонуч. Тендер жарыялаган экен, ошодо Сапар Сайназаров деген досубуз тендерден утуп алып, Чыпалак бала деген неме жомок бар го, Чыпалак бала. Ошо Чыпалак бала деп неме кылган, тендерден утуп алып, ошол кинону тартып, ошол жерде ойноп бердим. Исторический фильм да, илгерки фильм. Башкарман. Жок, башкарман эмес. Ал жерде ошо башкармандын уруунун оң колу болуп ойнодум да. Уруунун оң колу болуп ойнодум. Немен деп койгондо чопочор деп койду. Ошондо чопочор, сыйкырдуу чопочор болот экен. Эми жомок да бул. Жомокту кино кылып чагылып, сериал тарткан. Ошол жерге тартылып келдим. Акыркы ошол болду. Жакшы. Негизи тамаша ойноп жүргөн кезде эле киного аралашып кетүү планы бар беле? Андай ой жок. Тамаша ойноп жүргөндө эмне ой болгон? Жөн ошондон рахат алып? Жок, таанылабыз деген эле ой болот эле тамашада. Себеби алмалда диск чыгат эле. Дискти барып алат элек, дискти көрбөйт элем. Дискти алат элем, дисктин үстүндө сүрөтүм болсо сүйүнөт элем да. Анан ошол таанымал болоюн неме кылат элем. Анан киного тартылам, ошо тамашанын артынан киного тартылам деген эч баягындай ой келген эмес. Анан ошо тамаша ойноп жүрүп, өзүм тамашада ойноп атканда, неме образды көп ойнойт элем, баягы жетишпей калгандын баягындай деген образдар көп эле меники. Ошондой образга жакын элем. Анан ошентип ойноп жүргөндө режиссер Рысбек Жабиров байкебиз көрүп, ал жюриде постоянно жюриде отурат эле. Анан ошол көрсө, ошол мени көп неме кылып жүрүптүр. Анан көп балдарды неме кылган экен, ошолордун арасынан ошо мени тамдап, анан Түндүктүк келин деп кино тартып, анан ошол жерде анан дерзко атка басып калдым, дөпөразга. Азыр ал киного тартылганыңызга өкүнбөйсүзбү? Жок, өкүнбөйм. Себеби кино чыкканда чоң фильм дейм, Алмалда 2013-жылы чоң фильмге тартылыш өтө кыйын эле. Чоң фильмге тартылгам. Ал жерде чынын айтканда эпизод болуп тартылгам. Эпизоддун өзүчө главный роль эмесмин. Бирок монтажы бүтүп, неме кылганда, Рысбек Жабиров режиссерлордун баардыгына көрсөткөндө главный роль болуп калдым да. Эң эсте каларлуу болуп, главный рольдо, анан главный рольго деп анан жазган, Токтош Эмиль главный рольдо деп жазылган. Анан 2013-жылы кино чыккан, кинотеатрга чыккан, ага чейин мен эми үйдөгүлөргө киного тартылып атам, чоң фильмге тартылып атам деп айтып неме кылсам, анан атам мен болду чакыргам. Анан атам көрүп, кинотеатрда көрүп бүттү да, анан чыгып туруп, ончукпай чыгып кетти. Анан атамга барып, эмне болду, жакшы элеби десем, ошончо тартылыпсың, ушундай орукча, дөпөрөз, башка роль ойносоң болбойбу эле деп, мындай капа болуп, жингелип, мындай болуп кетти да. Чыгып кетти эле, мен да кызыкчы болуп кеттим. Туй болуп кетти, тартылбай эле койбой депчи. Ана азыр атам неме дейт го? Мен баягы Йоманын атасымын десе, кайсысы десе, бая дөпөраздын баласымын деп койгон го. Себеби башында ошондой көрүнгөн экен. Анан кийин ойлонуп көрүшүптүр да, эми өзү деле айтып неме болуп калат. Кийин ойлонуп көрсө чынында аябай кыйын образдын немеси болгон үчүн неме кылган, жактырган окшойт атам деле. Кино дөпөраздын немеси боюнча чынында аябай кыйын роль болгон мен үчүн. Кино тартылган кинолордун эң кыйын образы ошол болгон. Кыйналгам. Тамашада эле киного тартылбай жүргөнүңүздө айтайын дегеним, ошол кинодогу образ, дөпөраз образы эле сизди таанымалыраак кылдыбы тамашада ойноп жүргөнгө? Же тамашада ойноп жүргөнүңүздө деле ушундай таанымалдуулукка жете элегиз? Жок. Тамашада тамашоо ноунейм деп баягы тааныйт эле да. Ноунейм дейт эле, тамашоодогу бала дейт эле. Анан общий түрдө команда түрдө тааныйт эле. Команда түрдө тааныйт эле да. Ноунеймдеги бала мына бул,
же Ватяйт деп таанылышы мүмкүн, Данит эле мына баягы Ватяйт деп. Киного тартылгандан кийин мен өзүм үчүн эле таанылдым. Дөпөрас болуп элечи, Дөпөрас деп таанылдым. Чынын айтканда кино жактан көбүрөөк неме болду, таанымал ошол жак түрткү берди. Эми таанымал өтө эле күчтүү таанымалдым дебейм го, эми кичине болсо да таанылмал болдум да. Жакшы. Жалпы ошол кино тармагында жалпы канча кино тартылдыңыз? Өткөндө немеге сунуш келип калды, маданиятты мыкты кызматкерине сунуш келип калганда ошондо толтуруп берет экенсиң. 17 киного тартылыпмын да. 17 киного тартылыпмын. Эстеп чыктым, кайсыл кинолорго тартылганын ошолорду жазат экенсиң. Аттарынчы. Анан эстеп 2 күн эстедим. Кинону унутуп калып, досума чалып аттым го. Немедеги тамашада Эрмек, красавчик Эрмек деп коет го. Агыргүдө ошого чалып, эми мынандай киного тартылдым эле, силердин киносуңарго, ошону аты эмне эле десем, мынандай дейт. Все. Эми неге дейт, ушундайга тапшырып аттым десем, все, доске куттуктайм. Ошентип 17 фильмге тартылыпмын. 17. Эми бул аз сан эмес экен. Эми 17 дегенде баягындай 17 киного тартылган, бирок 17 кинонун тең главный роль эмес да. Эпизодко тартылып, бирок ар бир кинодо, эпизоддордо мисалы жакшыраак сценарий жазып аткан адам дагы, ошол эпизод болсо дагы эсте каларлуу болуп сценарий жазылат. Мисалы Чайки Зайкиге тартылган. Биринчи частына, экинчи частына тартылдым. Биринчи частында деле кинодо бир 2 мүнөттүк жерде ойногом. Экинчи частында бир 5 мүнөттүк жерде ойногом. Бирок азыр ошол нерсе көп жерде тарап атат, TikTok'то тарап атат, Instagram'да тарап атат, YouTube'да тарап атат. Керек болсо айтылган сөзүм TikTok'то хит болуп кетип турго. Мен сени багам деген сөз. Вот ошондой да эми. Жакшы. Өзүңүзчү качан кино тартам дедиңиз? Өзүм Кызыктыңызбы? Аракет кылып көрдүңүзбү? Былтыр аракет кылып көрдүм. Чынында былтыр аракет кылып көрдүм. Анан кичине спонсор жактан аксап калып тарта албай калдым. Анан быйыл буюрса катуу аракет кылайын деп азыр аракет кылып аткан учурум. Дагы эле спонсор издеп атам бирок. Эгерде спонсор болом дегендер болсо кайрылгыла. Улукка кайрылгыла, улукма кайта сөз менен байланышкыла. Бир аз спойлер кылып айта аласызбы? Кандай сценарий же сценарийлер деле азыр даяр эмеспи? Түндүктүк келиндеги Дөпөрастын образында. Ошол образдан. Дөпөрас кинонун аты Түндүктүк келин эмес. Бул уже башка. Дөпөрас деп кинонун аты Дөпөрас болот. Бишкекке Түндүктүк келинде кинонун аягында велосипед менен каяка кетип атасың десе төө ашууда. Велосипедде Бишкекке дейт. Неге десе катын алып келем дейт. Ошол Дөпөрас деп тартайын деп атам. Комедия. Буюрса мощный сценарий, мощный, ха-ха, дерзко, илета турган жерлер бар. Ошол төө ашуудан башталат. Буюрса кино. Велосипед менен. Ушул жылы тартылып, мына күзүндө премьера көрүп калышыбыз мүмкүн. Буюрса. Жакшы. Анда программабыздын бир аз олуттуураак темаларына өтсөк. Негизи азыркы учурда дал ушул юморда социалдык тармактарда жазылып атат. Сиздин дагы калыс боло турган кезиңизде же вайндарыңызда ызы чуулар жаралып кеткен жагдайлар болуп атат да. Мындай 18 пошлый тамашалар айтылып. Негизи ошого көз карашыңыз кандай? Мисалы азыр Россиянын деле вайнерлерин же казактардыкын деле көрөбүз. Ал жакта цензура жок, сөгүнгөн сөгүнөт, а бизде эл аны туура эмес кабыл алат. Сиздин оюңузча кандай бул? Эми мен кече жакында Кадыр досубуздун Көңүлдүү жигиттер деген оюну бар, ошодо бир суроо бердим эле. Эмегечи командаларга суроо бердим эле. Ошол суроом сөзүм элге катуу тийиптир. Facebook'та аябай катуу талкуу жаралап, сонуп келгендерден бери болуп кетет. Ал малда мен ошол талкуу болуп аткан малда караколдо элем. Лыжный базада кичине эс алып жүрүп элем. Ошондо звоноктор келди. Жөн эле баягындай көкүрөк чийип, патриотко окшомуш болгондор чалып, сөгүнүп, жөн эле нефтем эле. Сен ушинтип берсиң, анан тигиндей мындайсың.
Тааныбайсыз деле? Тааныбайм деле. Эми өзүнчө ушинтип чалгандар деле болот да көп. Анан эми ал айтылган сөзүм чынында уят болуп калды, бирок мындай чыгарганда уят. А мындай караганда ал уят эмес да. Себеби ал эми айтпай эле коеюн азыр. Ал сөздү айтып койгон. Эми сойку кана деп жөнүндө айткам. Анан ошол сөз көбүнө мына тигинде мындай Facebook'та таркалып неме болду да. Эми ушундай адам ушул сөздү айтабы деп. Ал сөз менен жаман сөз деп ойлобойм. Себеби сойку кана менмин деген чоң телеканалдардан бери кетти. Жаңылыктардан бери кетти, туурабы? Ушундай закон чыкты, сойку кана жабылды деп. Мен ошол законго аябай сүйүнгөм, бирок ошол сөзүм эле катуу тийип калыптыр да кээ биркилердинчи. Анан мен ал жерде суроо берип атканда деле айткам, бул жаңылыктардан кеткен нерсени эле мен айтам деп. Сойку кана жабылып кетти, эми икрам кантет деген. Десем икрам кайра келиптир, жолун таап алдым, бар экен дейт икрам. Анан эми туура кээ биркилер сынды деле түшүнөм, туура кабыл алам. Бирок ошол сөзүм мен ойлойм уят эмес го деп ойлойм. Андан башка темаларды да алсак да, кээ бир учурда кээ бир видеолоруңузду көрөрмандардан жаман комментарийлер жазылган үчүн деп өчүрүп койгон учурларыңыз да болот да. Мен негизи айтайын дегеним, элдин тамашаны кабыл алуусу азыр кандай болот? Кантип түшүнсөм, элге тамашаны берсең дагы, мен мисалы элге тамашаны күлкүнчтүү кылып берсем дагы, күлкүнчтүү кылып бербесем дагы, комментарийде 10 комментарийдин 4-өсү сөзсүз дөпөрас деген комментарий да. Сен дөпөрас экенсиң го. Сен дөпөрас турбайсың. Нең дөпөрас дегендер. Тамаша мурункуга караганда жакшы түшүнүк болуп калды көбүнө. Жакшы кабыл алып калышты, жакшы түшүнүктүү болуп калды. Эми чынын айтканда, буга чейин бир 5-6 видеолорубуз бир аз неме жарыяланып кеткен. Не деп коет эле? Редактурасыз, анан аябай баягындай азаттыкка чейин чыгып кеткен күндөр болду. Анан эми чынында ал шутканы эми айтпай эле коеюн, ал тамаша чынында ошол жака болуп калыптыр. Бирок менин ой карашым боюнча кыз ала качуу да, мисалы кыз ала качуу боюнча болуп калган. Бирок мен ал жерде ойлонуп келгенде, ал жерде кыз ала качуу болбойт деген максатта тартылган видео. Көбү ушундай болуп атат экен, анан тигиндей мындай деп ошол неме видеом аябай талкуу болуп жарыяланып кеткен. Анан ошондон кийин бардыгына туура түшүнгөм, туура кабыл алгам, кечирим сурап, видеону өчүрүп, удалить койгом. То есть удалить архивде көрсөтөм. Азыр эми бир аз редактор кылып, сценарий кылып калдым. Бирок эми ошондо редактор кылган учурда деле кээ биркилер чалып жазып коет, дөпөрас экенсиң го, мындай экенсиң го деп. Ошону сөккөндөрдү кантип кабыл аласыз? Тааныбаган эле киши бир сөгүп атса, кандай жооп бересиз аларга? Болуптур деп эле коюп коем. Звонок кылып, лыжада мощный лыжа теуп келет, деп эле звонок келет. Тыйхан басып коем, лыжа менен келет. Бир жерге келип токтосом, звонок келет. Ал шлемди көтөрүп, шлемди чечип туруп, алоо десем, сен мындай деп суроо бересиң го, кичине ойлонбойсуң. Болуптур дедим, өчүндө кайра. Ошо. А так кээ бирки видеолорумда ушундай не то болуп калса, элдер жазса туура кабыл алам. Мындай кылып коюпсуң, тигиндей кылып коюпсуң десе, туура кабыл алам. Өчүрө турган учурда өчүрүп коем. Кээде комментарий өчүрүп коем. Мисалы, лыжный базага барып, жөн эле прикол катары эле кылдым. Ал нерсени лыжага барган адамдардын бардыгы кылып көргөн да, ал нерсеничи. Мен ошо кылып көргөм. Мен деле убагында биринчи барганда кылып көргөм да ал нерсени. Не боюнча экен? Карточканы канаттан өйдөдөн ыргытып жүргенди тарттым эле. Мондай силерге лайфхак депчи. Аны бардыгы билет. Себеби
Ошо лыжаны ачкандар деле аябай башы иштеген да. Себеби өтүп туруп немени картаны ыргытып, анан бияктан чыгып берет, андан көрө давай 20 мүнөткө же 15 мүнөткө коебуз деп. Лыжа менен чыгып барышың 10 мүнөт, жыгылып, быгылып түшүшүң менен 10 мүнөт да. 20 мүнөт, 15 мүнөттө ачылат кайра канатчы. Детскийге ошончо кылып койгон. Немеге чоң жагына уже чыксаң, по-любому 15 мүнөттө чөсүң. Чыгышың 15 мүнөт, түшүшүң 10 мүнөт. 25 мүнөт, жарым саатта түшөсүң деп мисалы. Жыгылып ат, аяк бияк кылып атсаң, токтойсуң. Жериң башың кыча, тырмап, бул ылчакты жери жарым саат өтөт. Анан эми ошону тартып неме кылып койсом, баардыгы, даже кээбиркилер ал жака барбай туруп эле, сен уят кылып атасың, анан мындай кылып атасың, ошон үчүн өнүкпөйбүз, анан тигинде. Эртеси күнү туура видеону түшүндүрдүм кайрачы. Туугандар, булардын да баш иштейт, бул лыжаны ачкандардын да баш иштейт. 15 мүнөт, 20 мүнөткө койгон. Мына деп карточканы тийгиздим дагы. Өттүм дагы, эми карап тургула деп туруп кайра өткөзсөң иштебейт да, мына иштебейт. Анан эми буну как тамаша катары эле. Себеби бардыгы ошол нерсени кылган адамдар мощный хахат деп атат. Мен да кылгам бул нерсени, ёмо иштебейт бул деп. Багында кыла электер действительно ошондой болот экен деп, сен өнүкпөйсүң, анан мындай болот, анан тигиндей болот дегендер комментарийлер жазылды. Мен туура кабыл алдым. Анан бирок эртеси күнү түшүндүрүп видео тартып койдум да. Ошондой хейтерлерге кандай кеңеш айтасыз? Убактын ошон комментарий жазганы кетиргенде туура элеби? Жазып турган деле жакшы го дейм мен оюмча. Жакшы жазып турган деле жакшы. Эми туура эле кабыл алам. Кээбиркилер сөгүнүп жазгандар болот. Кече бирөө аябай уят кеп менен жазып тур, сөгүнүпчү. Анан тигинде мындай деп уят кеп менен жазып тур. Сизде дагы бир популярдуу кылган нерселердин бири бул сиздин бургерный болуш керек, Йомо бургер. Биринчи кайсы жылдары баштадыңыз? Биринчи эмнеден баштадыңыз? Азыр кандай? 2018-жылы бургер ачып, келинчегим экөөбүз план кылып, көптөн бери 2018-ге чейин план кылып, мечтать этип жүрүп, келинчегим экөөбүз ачтык. Чынында ал малда Тиматинин ошол маалда мощный болуп аткан, аз деле жакшы. Black Star Burger деп. Ошол Тиматин Москвадагы, Россиядагысын көрүп, ошону неме кылып, чынында Тиматин турап, келинчегим экөөбүз ачып, келинчегим кухня жакты карап, поварларды карап, реклама кылып, ошентип иштеп, жакшы иштеп кеттик. Ошо. Андай ишкердикти баштоо деле оңой эмес го. Баштапкы каражат деген нерсе бар. Канча сумма менен баштадыңыз? Чынын айтканда карыз менен баштадык келинчегим экөөбүз. Карыз, өз карыз жаман нерсе. Эми карыз дегенде кандай? Эми ал деле карызга кирет, бирок тааныштардан. Бирөөнөн мисалы көп сумма алган эмеспиз да. Таанышыбыздан кичине алып, тигиден алып, мына күнгө чейин берип тур. Ошондой баштап аттык эле туура түшүнүп берип тургула деп, жакындарыбыздан, аял жактан, бул жактан, кайнатаман, тууган ыруктан, ал жак бул жактан алып, анан ошентип оборудование алдык, тигин алдык, муну алдык, анан кийин алардыкын кайра убагында берип, анан ушинтип баштап кеттик. Сыр болбосо канча сумма менен баштадыңыздар? Чынын айтканда, экөөбүз бизнес баштаганыбызда 17 сом акча бар экен, 17 миң сом акча бар экен үйдө. Өзүңүздөрдүн карыз эмес. Карыз эмес, өзүбүздө 17 миң сом акча бар экен. Ал дагы эпти араңдып, чөнтөктөн ал жактан чыгарып атканда 17 миң акча болгон. Анан арендасы бар, тигинси бар, мунусу бар. Ашказаным ооруп кеткен да. Ойлонупчу бар. Арендага алган нерсе карызга деле бирөөдөн алсаң күн жаман тез өтөт го. Күн жаман тез өтөт деп, тур деп. Анан ошентип, эми көп эле сумма менен баштадык. Өтө деле көп эмес, өтө деле аз эмес, орточо сумма менен баштап. Бүгүнкү күнгө чейин ортодо жандай упадка деп коет го. Эми ооба. Эми баягындай.
Мен деле мурун кафе ачык чакты бирөөлөрдүн бизнесин, бирөөнүн немесин көрүп, мына болуп кетип атат, мына акча таап атат, мынанча болуп атат, мынаны кара дей берет элем. Кийин өзүм ачкандан кийин ошол айткан адамдарды туура түшүндүм да. Сырт жактан нормальный көрүнө берет. Кафенин арт жагы өтө кыйын нерсе да. Бир нерсе бузулуп калат, тиги бар, аренда бар, свет бар, мамлекетке төлөйсүң, налогу бар, тиги муну келгенде аябай өзүңө калбай деле калыш мүмкүн. Мен ушул жөндө мен 1-2 күнүн ичинде видео тартайын деп атам. Ошол неме боюнчачы, акча боюнча, иш боюнча, зарплата боюнча, акыры айдын аягына келгенде өзүң эчтеке калбай калат да. Буга тиги көрүп, буга тиги көрүп атып аягында өзүң эчтеке калбай калат. Анан эл кээ биркилерге көрүнүшү мүмкүн, мынандай болуп атат, анан тигиндей болуп атат депчи. Түшүгү кыйын, действительно. Иш жүрүшпөй калып, биз жабып эле койсомбу кафени деген нерселер болду эле. Ошол нерсеге чейин жабып эле койсомбу дегичекти мен филиал ачып жүрдүм. Келинчегим экөөбүз ойлонуп филиал ачтык. Экинчи филиал ачып, үчүнчү филиал ачып, төртүнчү филиал ачып. Филиал ачкан өзү жакшы экен. Бул немени мен кээ бирде дагы баягындай немеге бар, чакырып калышат, бизнес тренинг деп коелу эле, ошондой чакырып калат, ошондо деле айтам. Биз филиал ачкан бул жаман нерсе эмес экен. Филиал ачкан бул өтө жакшы нерсе экен. Себеби бири жабып кете берет экен да, ушул жагы бар экен. Мисалы, бир филиалың аренданы төлөй албаса, экинчи филиалың төлөп коет экен. Экинчи филиалың светин төлөй албаса, биринчи филиалың төлөп коет. Бир нерсе алыш керек болуп калган болсо, үчүнчү филиал алып берип коет. Ушундай да, бири-бирин жабып кете берет. Карантинден кийин биз ушинтип эле иштедик. Бул кафе буну жабат, бул кафе буну жабат, тиги буну жабат, ошентип эле. Ошо. Бизнес тренингтерге көп барасызбы? Анан өзүңүздү бизнесменмин деп эсептейсизби? Жок, мен өзүмдү бизнесменмин, күчтүү бизнесменмин, баягында бизнесмен дейм, но бирок мен бизнестин эми бир кадамына таштап аткан балдардын биримин. Себеби эми бизнес эмне экенин түшүнүп баягындай. Бизнес тренинг дегенде баягындай чоң бизнес тренинг, мынаяка микрофон түшүрүп алып, баягы бизнестерди 500-600 камча болду. Зериктиңби, сен мындай кыл, тур деп мотивация андай эмес. Мисалы, студенттердин немесине барып, баягы чакырып калат конок, ошондо кичине сүйлөп, аракет кылгыла, тигиндей кылгыла деп айтып, бир-эки кичине советтерди берип, колуман келишинче советтерди берген. Ошондой жерге чакырып калат. А так андай бизнес тренинг бар элекин. Зериктиңби, тур, отжимания кыл. 2022 мени жыгытты. 2023 мени мындай кылды. 2024 возвращаюсь дейт го. Андай мотивацияларды бериш кыйын. Ошол. Өзүңүз үйрөнө турган тренингтергечи кимдерден үйрөнөсүз? Негизи бизнести жолжобосун, кафе ачууну туруп эле баштап кетпесеңиз керек. Жок, барган жокмун андай нерсеге. Чынында андай нерсеге барган жокмун. Мен үчүн ошо бизнес тренинг мага ошол түрткү Тимати эле болду го дейм. Тиматини көрүп жүрүп эле, Тиматини көрүп жүрүп эле ошол болду го дейм мага. Корккон жоксузбу? Болбой калсачы деп. Корктум, ошо айтып атпаймынбы, ашказаным ооруп, карасам 15 күн калыптыр аренданы беришке. Тиги бар экен, бул бар экен. Келинчегиме келем, үйгө келем. Келинчегиме айтам, бере албай калсак эмне болот дейт. Келинчегим, кыжалат болбо, баары жакшы болот дейт. Көрсө келинчегим деле кыжалат болуп аткан экен, мен дуктан түшүрбөй келинчегим поддержка бериптир да. Кыжалат болбо, бир нерсе болот, буюрса болот деп ошентип бирибизге поддержка берип, аз деле поддержка берип турабыз. Мындай болсо ал поддержка берип коет, эме болсо мен поддержка берип коем, ошондой. Анан бизнес тренинг деп тиги андай бизнес тренингтерге барбадым, чын ачыгы. Азыр чакырса деле барбайм. Бул бизнес, мен мындай эле айтам, бизнес бул өтө риск нерсе. Рисковать этип жүргөндөр, риск менен жүргөндөр, риск дегенде баягындай рискти ойлобогула. Ойлобош керек. Бир нерседен секирип, тарзанкадан секирип, рисковать этип, андай рисковать эмес, бизнес жактан
рисковать эткен жакшы. Миллион жоготуп берген даярсыңбы деген. Типа ошондой даярсыңбы, мынандай кылганга даярсыңбы деп аракет кылыш керек, рисковать этип көрүш керек. Но зато болбой калдыбы? Болбосо сен эмнериңе жазылып неме болуп калат да. Өзүңдүн журналың болот го, мисалы, ар кимде эле болсо керек. Кээ биркилер заметка жазат, мен заметка жазам, журнал бар, журналыма жазам. Мисалы, расход кылгандарымды жазып турам. Мына күнкү мына бензин куйдум, мынандай кылдым деп. Ону мен отчет көп ойлойт, баягы отчет бергенге деп. Отчет бергенге эмес, ал өзүм үчүн. Мен эч кимге отчет бербейм. Өзүм кандай айтсам, хозяиным жок, директорум жок. Өзүм хозяинмын, өзүм директормун, мен урушкан эч ким жок. Мен бирөөнү урушпайм, ушундай да. А бирок өзүм үчүн расходторумду, бир нерселеримди жазып турам. Тактоо үчүн. Тактоо үчүн мындай кылып бирөөгө бир нерсе алсам деле жазып турам да. Анан ошол бизнестин немеси рисковать этиш керек да. Рисковать эткенде ошол журналыңа жазылат да. Болбой калдыбы бизнес? Аркага кеттиң, же өзү менен өзү кылып сатып бердиң, же банкрот болуп кеттиң, но зато ошол журналыңа жазылат да. Мен мынанчаны кылдым депчи. Бирөө менен сүйлөшүп атсаң да, банкрот болсоң дагы, элге айта албасаң дагы өзүң ичиңен зато мен муну кылып көрдүм дейсиң да. Ошон үчүн рисковать этип өбөш керек, рисковать этип көрүш керек. Рисковать эт десе анан чач эмес, ойлонуп туруп, акыл менен ойлонуп, 7 өлчөп бир кес дейт го. 7 өлчөп эмес, 70 өлчөптүр бир кесиш керек. Ошо. А бизнесиңизде бут тосуулар болгонбу? Бут тосуу дегенде мен өтө эле баягындай өтө мощный бизнес эместем меники. Бул тамак аш, фастфуд, тамак ашка бут тосуу деген деле нерсе болгон эмес, андай болгон эмес. Бут тосуу эмес деп алсак, анда мындай текшерүүлөр келип, аны мындай кыла кой деп. Ал болуш керек, ал мыйзамга баш ийиш керек. Себеби мыйзам түрүндө келгендер болот. Бирок кагаз түрүндө келиңиздер дейм. Кагаз түрүндө келишет. Эми келген адам деле кагаз түрүндө келет. Окуп көрөм. Чынында туура келген болсо аткарам. Туура келбей калган болсо оңдоп келиңиз дейм. Мисалы, мен азыр кыргыз патент бар. Кыргыз патентке мен авторскийге төлөйм. Айына 500 сом акча төлөйм да. А бирок элге мага деле кызыкча болгон болот. Азыркыга чейин болот, но бирок бул мыйзамда бар экен. Бирок төлөйм да. Өзүм дагы эле ойлонор экенмин да. Неге аз деген? Жок, телевизор, YouTube'дан коюлган акча төлөйм да. А самым деле ойлонуп келип карасаң, YouTube'га, интернет проводдарын тартып келгенин өзүм акчама тартып келесиң. Тартып келген адам бекер тартып келбейт. Анын кысмын бересиң. Роутер койдурасың. Роутерду бирөө бекер бербейт. Сатып алам мен өзүм акчама. Телевизорду кыргыз патент алып бербейт. Өзүм телевизор койгом. Токту алып келип берген, кыргыз патент алып келбейт. Мен өзүм алып келем. Бирок ошентсе дагы кыргыз патентке төлөш керек. Бул мыйзамда жазылган экен, бирок төлөйм. Азырчы. Аны айтып көрдүм, 50 Cent'тин музыкасы болуп атат, Snoop Dogg'тун музыкасы болуп атат. Мен неге акча берем? Десем, биз төлөйбүз дейт. 50 Cent'ке төлөйсүң десем, дейт. Эми тамаша го, бирок ошенткен учурда да төлөш керек экен. Мыйзамда бар экен, ошон үчүн бирок айына 500 сомдон төлөйм. Чынында бардык нерсе өзүмөн, бирок төлөйм да. Ошондой нерселер мыйзамга туура келе тургандар болсо аткарам. Анан кээ бирде келип калат. Мисалы, кондиционерге пломба басып кетет, пломба басып кетсе, пломба басып кеткенге бул мыйзамда бар нерсе, уруксат берилет, басылат. Жайында алып коесуң, ошондой эле да. Жакшы, бизге эфирге келген коноктордун бардыгы эле ошол ишкердиги болот, спортто жалпы жылдык тапкан боюнча сүйлөшөбүз да. А сиздин бир жылдык, ошо бизнесиңизде бир жылдык оборотуңуз канча болот? Бизнестеги акчамбы? Эми жеке өзүңүздүн ишиңиз десе, канча сумма айтат элесиз? 150 сомду көрдүң да баягы. Ошол жылдык да? Ошол жылдык. 2 жылда тапкан акчам.
Эми кандай деп айтсам сага. Баягы эле айтылган нерсе. Бизнестин түйшүгү көп өзүчө. Кафенин түйшүгү өтө көп. Анан айдын аягына чейин нормально эле болуп, мындай эле деп турган болосуң. Айдын аягына келгенде эле уже баягы акчаң жок болуп кетет да, себеби бересиң да. Тигиге бересиң, светке бересиң, газга бересиң, сууга бересиң, аренда бересиң, налог төлөйсүң, кыргыз патын ютубка төлөйсүң. Анын арасында бир айдын ичинде сөзсүз оборудованиялар бузулат. Кофе машинка бузулат, пицца печ бузулат, тиги бузулат, ал буга кетет, холодильникке кетет дегенде болот. Ошентип атканда деле эми өзүңө калбай деле калат да. Калган эмес, оборотуңуз. Айтып келесиң деле кайра оборотко. Эми оборот жакшы эле, эми өзүм үчүн жакшы эле. Жакшы эле тамам. Айтылбайт. Сыр эле боло берсин. Эми көп сыр дегенде эми кандай? Мүмкүн азыр айтсам, ушунча эле табыш мүмкүн деш мүмкүн. Алдап атат деш мүмкүн. Ошон үчүн сыр болбой кала берсин деп атпайм ба. Макул анда дагы бир программа. Сен билесиң өзүң бирок канча табыш. Программасынын дагы бир изюминкасы келген коноктордун социалдык тармактарын бир карап чыгабыз да. Сиз TikTok'уңузду ачып бересизби? Ачып бер. Уят нерсеге кирбейсиң, Поискте андай нерсе жок болуш керек. Так. Главный бетине коюп берейин. Рекомендацияга. Мынабы? Эми башты көрөсүз. Пароль канча эле десең? Социалдык тармактарда эмнени көрсөң, эмнеге кызыксаң, ошол нерселерди сага сунуштап чыгарат го. TikTok сизге акыркы 5 публикацияны эмнени сунуштайт экенин көрө эле. Палим азыр. 2 жолу обновить этип көрөйүн. 2. Да, бир жолу. Биринчиси бул. Жок, экинчисин бас. Мындай жаныбар кандай десең, ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Тапшырым денсаулыктар үй-бүлө жакшыбы? Элдик видео же портердин рекламасы. Бул баягындай эле окшойт мында. Койчу, шуңкар, туур, шуңкар дегендей окшойт. Экинчи. Эмне экен бу? Мотивация. Неме ыр экен да баягы немелер. Ошолар өндө популярный окшойт. Мынаны көп көрөм. Бул эмне? Карта ыргытып, бир нерсеге көп көрөм. Кино. Кино экен. Кино көп көрөм. Кино көп көрөсүз. Представляете, AirDrop на айфоне может работать еще круче. Телефонный лайфхактар. Муну көрбөйм, бирок чыгып калат да, бирок. Кино. Демек сизде ар түрдүү экен, Ооба. Бир сөз менен алсак. Жакшы. Эң көп эмнени көрөсүз TikTok'тон? Рекомендация чыккан делеби же атайын катталган каналдарыңыз барбы? Жок. Рекомендация чыгып калганын көрөм, бирок көбүнчө мен TikTok'то. Эмне максатта пайдаланасыз? TikTok'то мен идея алам да. Баягындай бир сөздөр чыгып калат. Сонун сөздөр чыгып калат да. Баягы кинодо сөздөр болуп калат го, ошолорду сохранить этип коем. Кийин мисалы ошол сөз же бир нерсеге кошуп калыш мүмкүн деген максатта болуп коем. Кээ бирде кинолор чыгып калат, сохранить этип коем дагы, анан ошону комментарийге кирсең, кинону жазбай коет го. Буланча кодко кирсең, издеп жүрүп анан кайра чыгам, баягы чыксаң, этот старик бир нерсе кылды десе, YouTube'га ошону жазасың го, этот старик деп атып, излет таап коем, бирок ошол кинону таап алам да, анан көрөм анан кийин. Жакшы. Өтө сонун. Программанын соңуна жетип баратат. Бардык келген конокторго бул суроону беребиз. Эгерде бул жашоодо азыр көзү тирүү же көзү өткөнбү, балким ал Путин болушу мүмкүн, же Садыр Жапаров болушу мүмкүн, же башка эле бир популярный адам болушу мүмкүн. Ошол адам менен азыр учурда жолуксаңыз, ал ким болот эле? Кимди жолуктургуңуз келет? Бетме-бет туруп сүйлөшкүңүз келет. Мен балким жакыныңыз. Мен энемди айтмакмын, раматтылык энемди. Себеби
ошол 2018 этот бургерімді ашып атқан малда бургерді вот кафені 2 күннен кейін, 3 күннен кейін открытиясын қылам деген күні едім қайтыш болып кеткен да. Анан енем инсульт болып көп ауырып неме болып қалды. Анан апам ошондо апам менен атам айтып берет эле. Энең сени күтүп атат. Барып койду. Бирок бир туугандарым бардыгы барды да. Барып акелеримчи барып учурашып баягы төшөктө жатып калганда барып. Анан мен баягы кафенин немеси менен болуп, өзүм илип, анан баягында болуп атканда апам айтып калган. Энең күтүп атат сени, барып кой. Барып койгун деп, апа болду, эртең барам деп. Эртеси күнү унутуп калып, анан ошол күнү унутуп калган күндө айтты, барып койгун бала деп. Болуптур апа, эртең барам дегенде анан энем ошо энеме бара албай калгам, кайтыш болуп кеткен. Себеби мен ошол энем менен жолуксамбы деп неме кылам. Жолукканыңызда эмне айтат элеңиз? Эми айтканда эмне кучактап коет, кучактайт элем. Кечирим сурайт элем. Келе албай калганым үчүн. Бирок азыркыга чейин неме болуп, энемди эстегенде Куран окуп, кечирим сурап айтып коем. Себеби тоже за то, что бара албай калганым үчүн. Анан айлыгы барганда мүрзөсүнө барып турам, жайына барып турам. Ошол. Акыркы суроом болсун. Ушул күнгө чейин Акыркы суроо деп жарым саат өткөн. Ушул жашка чейин жетип, жашоо сизди эмнеге тарбиялады? Жашоодон эмнени алдыңыз? Жашоо мени адам менен мамиле кылышты үйрөттү. Чын ачыгы. Адам менен мамиле кылып үйрөттү, кичпейлик үйрөттү. Колуман келишинче кичпейли болгон аракет кылам. Өзүмөн кичүүсү, чоңу келгенде отурган жеринде келип калса, эч болбосо дагы ушу тура албайсаң дагы ушинтип бир жамбашты көтөрүп коюп учурашканга аракет кылам. Себеби бул сый урмат, өзүңдүн кичүү, чоңбу, ордуңа туура учураш деп калат. Ошол адамгерчиликтүү, кичпейил болгонду ошол. Жакшы, сон 1,5 сааттан ашык убакыт сүйлөшүп отурдук. Негизи неге келдиңиз десең? Негизи неге келдиңиз десең? Бала чагыңызга чейин, бала чагыңыздын азыркы күнүңүзгө чейин эстедик. Сага рахмат, чынында бала чакадан. Дагы бир суроом бар экен, кечиресиз. Дагы бир суроом бар экен. Ушунча өткөргөнүңүздөн азыр артка кайта турган мүмкүнчүлүк болсо, кайсыл учуруна кайтат элеңиз? Кайсыл учурдан баштап жашооңузду кайра өзгөртүп жашайт элеңиз? Мен кредитим жок, балга чатылам десең. Мен баягы мектепте мойка жууп аткан малга түшкүм келет. Действительно, чынында ошондо өтө сонун күндөр ошол мал эле. Каалы эчтеке ой жок, сонун. Ошол күнгө түшөт элем кайра. Башкача жашоо жашайт деп элеңиз же ушул эле жашоону кайра жашап өткөн даярдуу элеңиз? Кайра эле ушул сөздү неме кылат элең, бирок оңдойт элем да. Оңдоп, мынаны аны кылба, аны кылсаң банкрот болуп каласың. Жакшы. Программа жактыбы? Сонун программа жакты, себеби чынында жакты, себеби жаш өзүң айткандай жаш кезибизден баштап неме кылдык, эстедик. Сен аркылуу өзүм дагы эстеп алдым. Көп нерселерди көзгө жаш толуп кеткендер болду. Передачаңа ийгилик, подкатыңа. Беле? Подкастка. Кеп бар подкаст. Чоң рахмат сага. Ал эми теле көрүүчүлөргө, YouTube көрүүчүлөргө биринчи ден соолук каалайм. Оорубаңыздар, тынч болуңуздар. Ар дайым тойлор болсун үйлөрдө. Бизнес кылам дегендер, рисковать этиңиздер. Аман болгула, короче. Баардыгыңарды жакшы көрөм. Чоң рахмат келип бергениңизге. 1,5 саат көз жумганча өтүп кетти. Урматтуу Т-медианын көрүүчүлөрү, биздин программабыз уланат. Кийинки эфирлерде кимди коноктон көргүңүздөр келсе комментарийге жазыңыздар. Бүгүн болсо бизде конокто эң эле жөнөкөй агабыз Эмил Токтошов болду.
Rahmat.